Тоодон 65 000 долларга ушул үй сатылат. Короосунда, туугандар, мынакей түрлүү бактары, жери 5 соток, электр энергиясы, суусу, природный газдарга чейин келген. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып токтобоңуздар. Үйдүн жайгашкан жери Ала Тоо. Сиздер үйгө баруу үчүн Новопавловка, центральный көчө жана пограничный көчөнүн кесиши менен чыгып барсаңыздар деле болот. Камыр Ата көчөнүн солго буруласыздар. Ал жактан Ала Тоонун өзүнүн центральный көчөсүнө келсеңиздер деле болот, туугандар. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы, дарек Ала Тоо, Камыр Ата көчөсү, 38-үй болуп калат. Участогунун аянты 5 соток. Эң эле участогунун батыш чек арасы бул жерден, көчө тараптан болгон забору, чыгыш чек арасы мынакей бул жерге чейин болуп калат, туугандар. Бул жагынан Корсаковадан кирсеңиздер болот, бул жагынан Ала Тоонун центральный көчөсүнөн, бул жагынан Новопавловканын центральный көчөсү, Фрунзеден кирсеңиздер болот, туугандар. Бул тараптан, Новопавловка тараптан дагы жүргөн автобус маршруткалар, Ала Тоодон дагы жүргөн автобус маршруткалар и Корсаковадан жүргөн дагы автобус бар, туугандар. Короосуна киребиз. Бул жерде узун туурасы 10го 8 болгон үй. Дарбазаны киргенде машина койгонго жайы, түштүк тараптан көрүнүшү. Электр энергиясы, суу бар, газ дагы келген, аны киргизип алуу керек мынакей. Анан участоктун аянты 5 соток, төрүндө болсо мынакей түрлүү жаш бактар, быйыл уже мөмөгө кирди дейт, туугандар. Андан сырткары жер жемиш, төрүндө жыгачтан салынган складдары, а могу жерде бир погреби дагы бар экен, туугандар, банка адамдар сактаганга. Сиздерге азыр биринчи жолу эми үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Үйгө киргенде ушундай бир бөлмөсү, отоплениянын котелу, паровой отопление, отопление материалдары. Түз киребиз, бул жакта кухня, чыгыш тараптан терезеси, отоплениянын материалдары. Ары карай коридор, коридордон, туугандар, калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Мынакей түштүк тараптан терезе. Бул эшиктен кирсек, кир жууган машина, раковина, душ, туугандар, мынакей. Бул эшиктен кирсек, зал жайгашкан, туугандар. Мынакей залдын көрүнүшү. Так, дагы эмне маалымат? Документ, кызыл китеп, паспортлары бар экен. Чек ара мынакей өйдө карай кетет. Бул жагы болсо мынакей бул сетка менен өйдө карай кетет. Сырткы ажаткана ал жака чейин мондай брусчаткалар менен жасалыптыр. Жана айткандай, жеңил конструкция менен салынган склады, эң эле түштүк чек арасы песколоктон болгон заборго чейин. Мектеп, бала бакча, мечит, намазканалар дагы бар. Баасы болсо үйдүн 65 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соодалашууга, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0779 10 14 77, 0779 10 14 77. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.